Жумабай көчөсүнөн жалпы узундугу жолдун 1 чакырым, кеңдиги 18 метр. Туташтыруу Макул. фондунан болуп атат. Ооба, түшүндүм. Сиздер менен көрүшкөнүбүзгө абдан кубанычтабыз. Он Адырда эмне проблемалар бар экенин мен жакшы билем. Мына Хамит мырза менен бир 3-4 күн мурун дагы келип кеткем, түнү дагы. Өткөндө президентибиз өзү дагы көргөн. Бул жакта мен президент менен тиги учак менен баратып, ошо Он Адырды көрүп өткөн. Үйлөрдүн баардыгын, проблемалардын баарын, шаарды көргөн өткөндөчү. Көчөбүз, билесиздер, курулуш иштери жүрүп атат. Анан Он Адырдын көчөлөрү абдан начар. Бул чоң жолдогу мындай аягына чейин барып келдим өткөндө мен. Аябай акыбалы начар жолдун. Ошондуктан биз азыр мына баштап атабыз. Эң жакшы, сапаттуу жол курган компанияны алып келдик. Мурдагыдай эптемей жол болбойт мындан кийин. Анан бул жактагы жолубуз бар. Спорт залыбыз кандай азыр? Спорт залыбыздын дагы проектисин даярдап атабыз. Анан мектеп боюнча билесиздер, маалыматыңар бар, а? Мектеп бар, анан Хамит мырза, бир парк боюнча дагы планыбыз бар. Андан сырткары бир жеке менчик мектеп дагы куруу боюнча планыбыз бар. Ошондой эки мектеп, спортзал, анан бул жолдорубуз. Үчүнчүдөн, мына бузулуп турган үйлөрдүн компенсациясы боюнча биз өткөндө эжекелер менен жолукканбыз да силер менен бул жерде. Аз убакыт калды. Биз уже трансформация жерлерди уже бүткөнү калдык. Анткени баягы үлүштүн ээлерин чогултуп, жерди трансформация кылып, кайра документ иштерин бүтүрүп, биз нөлдөн баштадык, чынын айтканда. Нөлдөн баштап чогулттук анын баардыгын. Бирөөсү Россияда, бирөөсү башка жакта чогултуп, өкмөткө мен Бишкекке эки жолу барып келип, сүйлөшүп, анан кийин силерди дагы мына үй бузулганда нааразы кылбай, жакшынакай кылып жер берип, сиздерди дагы мындай мамиле менен, сүйлөшүү жолу менен, диалог менен, силердин ыраазычылыгыңар менен чечебиз. Президентибиз турукташтыруу фондунан 1 миллиард 200 миллион сомдой акча каражатын Ош шаарына бөлүп берди. Ошо Ош шаарынын жолдорун оңдоп, адамдарды капа кылбай, жакшынакай кылып иштейли деп биз өзүбүз сурап, мына өткөндө эл менен жолугушкандан кийин каражатты бөлүп берип, четинен жолдорду жасап баштадык. Ушул жолдун аягына чейин чыкканга мен мындай аракет кылабыз, колдон келишинче. Жакшынакай болуп эл менен сүйлөшүп иштешебиз. Жолубузду баштайбыз. Yaxshilikka bo'lsin. Yaxshilardan yaxshi nom qoladi deydi. Bu butun umr bo'yi qoladigan ishlarni qilyapsizlar sizlar. Sizdan umidimiz katta. Mana bir necha yildan beri bizni shaharchaga hech kim qaramagan bunday. Endi mana buni buyog'iga endi mana qaraymiz deb yaxshi gaplarni qildingiz. O'sha gaplaringizni shu amalga oshirishda Alloh taolodan ko'p narsalarni tilab qolamiz. Nasib qilsin. Densog'lig'ingiz yaxshi bo'lsin, uy bulangizda tinchlik bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin, xonadonlarimizga tinchlik, osoyishtalik bersin. Sizga ulug' ishlarni qilishlikda Alloh taolo madadkor bo'lsin. Rabbana otina fid dunya hasana Aytganingiz kelsin. Oxiratga hasana.